казактын этникалык музыкасы кайталангыс жана өзгөчө анын жаңыруусу француз диджейи филипп сантты таң калтыргандыктан ал азыр анын элементтерин келечектеги эмгектеринде колдонууга ниеттенүүдө филиптин астанада жашаганына бир жылдан ашты бул жерде ал франциянын дипломатиялык миссиясында иштейт бирок анын хоббиси жана чыгармачылыгы аны ушунчалык шыктандыргандыктан ал композицияларды жигердүү жазып обонго сала баштаган i think it start to be uh, very popular this is a new waves coming up pменимче акыркы убакта этникалык музыканын атактуулугу артып келүүдө кайра жанданды деп айтууга болот менин оюмча адамдар электро музыканы техно хаусту көп уга баштады эми адамдар жаңы үн издеп жатышат мындай жаңы үндөрдү биз трайбл музыкасынан алабыз трайблдын негизин түштүк америка африка жана борбордук азиянын этникалык музыкасы түзөт бул региондордун баардыгында ар кандай шаймандар бар биз продюсер катары бул шаймандарды колдонуп коомчулукка тааныштырууга аракет кылабыз менин эң чоң пландарымдын бири өзүм тректеримде казак аспаптарын колдонуп көрүүфранцуз коногун казактын музыкасы эле эмес ашканасы да таң калдырды борбор калаадагы улуттук ашканалардын биринде болуп домбурада ойноп көргөн эми ал казакстандын маданияты менен жакындан таанышуу үчүн республиканын түштүгүнө жана батышына барууну көздөп жатат You know, you know, know gi uh, yeah, to bring. бул эки тарапты алмашо мен заманбап музыкаға, электрондық музыкаға, европалык тенденцияларды киргизүүгө аракет қылып жатам мага казакстандын маданиятын жана анын өзгөчөлүктөрүн жакшыраак түшүнүүгө убакыт керек учурда Қазақстандық ырчы айым менен бирге долбоордун үстүндө иштөөдөмүн ал мейнстримдүү ыр болот ал өзү мага сунуш кылды мен кубануу менен келиштим Четелді элдик Қазақстандағы жана өз мекениндеги мындан арқы шығармачылық пландары туралы айтып берді. Республиканың эгемендүүлүк күнүнө оғарата филипп Борбордығы майрамдык концертке катышып астана опера театры менен біргелікті еш алып барат ал есалуда, кышкы эс францияда өнөрүн